Саламатсыздарбы, урматтуу угармандар жана көрөрмандар! Эфирде Жалал Абад жаңылыгы менен мен, Ашка, атым бирок башка болмокчу. Анда эмесе, Жалал Абад жаңылыктары менен сиздерди тааныштырабыз. Жалал Абад шаарында жашылдандыруу иштери жүрүп жатып, ушундай көчөттөр эгилип, шаардын көркүнө дагы да көрк кошуп турат. Дагы бир айта кетчү нерсе: Жалал Абад шаарына жаздын башталышы менен ушундай чакан гана 10 чакты жаныбары бар зоопарк ачылып, элдерди же жаш балдарды кубандырып аткан учуру. Сиздер дагы келип көрүп кетсеңер болот. Албетте, жытына чыдасаңар, жыты укмуштуудай жыттанып. Бул жер кайсыл жер десеңер, бул жер Спутник круговойдун эле бет маңдайында. Бул жерде бир эле зоопарк эмес, мындай аттракциондор дагы курулуп калыптыр. Ушуну менен бүгүнкү жаңылыктар бүттү. Эртеңки аба ырайы менен таанышып алгыла. Эртең.